Сиздин кандайдыр бир керектүү буюмуңуз бар, аны Кыргызстанга жеткирүү керек. Кантип алып барууну билбей турасызбы? Биз алып барып беребиз. Арзан жана сапаттуу жүк жеткирүү кызматын сунуштайбыз. Москвадан Кыргызстанга сиздин аманатыңызды тездик менен алып барып беребиз. Кийим кече, бытовая техника, ар кандай жүктү Кыргызстандын баардык точкасына 100 пайыздык кепилдик менен жеткиребиз. Биздин айдоочулар жүгүңүздү үйүңүздөн алып кетет, ары бери ташып убара болбойсуз. Биздин байланыш жана WhatsApp номерлер: +7 925 734 93 83, +7 929 624 63 64. Биздин дарек: метро Нижегородская, Перовское шоссе 9, СТР 7. 24 саат бою онлайнбыз. Керектүү жүктүн оору жок. Жерлештер, салам! Кечээ күнү Беш манты жааматы менен кайрымдуулук өткөргөнбүз. Мына бул карындашыбызга тыйын чогулду. Мына Беш мантынын негиздөөчүлөрүнүн бири Бексултан мырза бизге бүгүн келип, ошо өзүнүн чогулган тыйынын тапшырган атат. Силерге сөз. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Бүгүн жакшы, абдан өтө жакшы акция тууралды. Баарыңар келип колдоп бергениңиздерге чоң рахмат. Кыргыз элинин ынтымагы, биримдиги ушунда билинди. Бизден көчөкү күнү болгон баардык кассага чогулган акча 62 280 болду. Андан тышкары Кара Суу жаштар коомунан 4500 рубль таштап кетишти, аманат кылып өткөрүп берип койгула деп. Андан тышкары бир эжебиз 500 рубль таштап кетиптир. Ошонусу менен жалпы сумма 67 280 рубль. 167. 167 280 рубль сиздерге тапшырып берип атабыз. Кызына сакайып кетсин. Кызыңыз ушул Кыргызстандын керегине жараган чоң жакшы салым кошкон кыздардан болсун, аман эсен болсун. Ушул кайрымдуулук фондун уюштуруп берген Кыргыз диаспора кеңешинин төрагасы Кубанычбек Осмоновго деле чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Жана ошондой эле Беш манты кафесинин негиздөөчүсү Бексултан байкеге деле чоң, жалпы үй бүлө Жорабаевдер атынан деле ыраазычылык билдирем. Чоң рахмат сиздерге салым кошконуңуздар үчүн. Жалпы Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Жалпы Беш мантынын жааматы да биз баарыбыз. Мына, мекендештер, бул учурдан пайдаланып, ушул Беш манты жааматынын жааматына, Беш манты жааматына Кыргыз диаспора кеңешинин атынан мындай ыраазычылык катты билдирип коелу деп чечтик. Силерге чоң рахмат, ишиңерге ийгилик. Баягы элге салым кошуп, ушу жакшы жагынан соолуңарды тийгизе бериңиздер, ишиңерге да ийгилик. Чоң рахмат. Анан биздин төраганын орун басары Данияр. Бексултан мырза, мындан дагы ишиңизге ийгилик, элге, жерге, динге кызмат кылып жүрө бериң. Даражаңыз мындан бийик болсун. Чоң рахмат. Башыңыз бийик болсун. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Силерге дагы. Силерге дагы. Ошол, мекендештер, буюрса, кайрымдуулук кылган ихсан мекендештер, берекче мекендештер көп болсун. Карындашыбыз сакайып кетсин. Иншалла. Көрүшкөнчө болсуңуздар.